Түз эфирде Алатоо Лайф, студияда Канекей Бозгонова, саламатсыздарбы. Бул чыгарылышта кайрадан Кыргыз-Кытай кызматташтыгына кайрылалы деп атабыз. Тактап айтканда билим берүү багытындагы алакалар, анын ичинде Ош технологиялык университетинин Кытай мамлекети менен болгон карым-катышы тууралуу маалымат берүү үчүн аталган окуу жайдын ректору Жамболот Турсунбаев студиябызга келди. Жамболот агай, саламатсызбы? Студиябызга кош келдиңиз. Жакшы мындай символикалуу учурда Бишкекке сапар менен келип калыптырсыз. Тактап айтканда биздин мамлекет башчы Садыр Жапаровду азыркы учурда Кытай Эл Республикасында мамлекеттик сапар менен жүрөт. Ошол себептүү багы сиздердин окуу жайдагы ушул Кытай мамлекети менен активдүү иш алып барган окуу жайлардын бири экен. Билим берүү багытында кандай иш алып барасыздар, ошол тууралуу сөз кылалы деп атабыз. Негизи эле мына азыр маанилүү, өтө актуалдуу нерсе бул Кытай-Кыргызстан, Өзбекстан темир жолун куруу эң ири кылым долбоору деп аталып атат азыркы учурда. Анан сиздер ушул технологиялык университет катары ушул темир жолдун курулушуна кайсы бир деңгээлде катышат окшойсуздар, биздин алган маалыматтарга караганда. Кандай адистерди даярдоо жүктөлүп атабы же кандай иш алып барасыздар? Рахмат. Азыр эми президентибиз Садыр Нуркожоевич Кытай Эл Республикасында официалдуу түрдө, расмий түрдө жүрөт. Ошолдун биздин деле Ош технологиялык университетинин ушуга түздөн-түз азыр катнашы болуп атат. Себеби дегенде акыркы жылдары Ош технологиялык университети менен Кытай Эл Республикасынын ортосунда өнөктөштүк программалар аябай көп түзүлүп, келишимдерге кол коюлуп, андан кийин меморандумдарга кол коюлуп, бир топ иштер жүрүп атат. Мына ошолордун бирин айтып кетсек, бул азыркы чоң бир алкак бир жол долбоорунун алкагында бизде курулуп жаткан темир жол. Бул Кыргыз, Кытай, Өзбекстан темир жолу, эл аралык темир жолунун үчүн биздин Ош технологиялык университети адистерди даярдап берүү үчүн 23 жылдын июнь айында биз Пекинге барып, Кытай Республикасынын Пекинде ошол жерде окуу жай менен келишим түзгөнбүз. Мына ошол келишимдин негизинде ал окуу жайдын окутуучулары менен биздин окутуучулар биргеликте темир жол адистерин даярдоо боюнча келишим түзүлгөн. Андан соң 24 жылы июнь айында дагы бизде Шизичуан деген бир окуу жайдан келишим түздүк дагы. Мына ал келишимде деле ошол темир жол адистерин даярдап берүү үчүн биз кеңири келишимди кабыл алдык да. Бул ишке ашып атабы азыркы учурда? Даярдап баштадыңыздарбы дегеним иш жүзүндө? Өзү негизинен Ош технологиялык университети транспорт багытындагы адистерди даярдайбыз. Мына ошол транспорт багытында өзүнчө бир профили бар. Транспорттун түрлөрү деген. Ошол транспорттун түрлөрүндө бизде темир жол транспорту дагы кирип кетет да. Эми азыркы учурда буга чейин окутчу элеңиздер? Буга чейин мындай үстүртөн окутуучубуз, анан азыр окутуучуларыбыз, окумуштууларыбыз бар ошол багыт боюнча. Азыр эми ошол узкий профиль менен именно ошол эме даярдоо боюнча, темир жол адистерин даярдоо боюнча азыр заявка бердик министрликке. Даярдап азыр заявканы берип атабыз. Эми ошол темир жол адистигин даярдайбыз ушул эме боюнчачы, меморандумдун негизинде. Бул кандай даярдалат адистер? Азыркы жаңы технологияларды менен окутулабы же мурдагы эле өзүбүздүн билим берүү системасында калыптанган нерсеби? Кандай негизде Кытай тараптан келип бул жака билим беришеби же кандай болот? Бул туура суроо болуп атат. Мурдагы Союз убагындагы эмес, азыркы заманбап Кытай менен, Кытайда жаңы технологиялар өнүккөн. Мына ошол Кытай Эл Республикасынын биз кол койгон окуу жайы менен биргеликте материалдык техникалык заманбап базаны түзөбүз дагы. Мына ошол жерде биздин студенттерди окутуп, адистерди даярдайбыз. Андан соң ал ошол жаңы технологиялар менен окутуунун ал жактын адистери өздөрү келип да окутушат. Анан биздин адистерди барып тиги Кытайдан дагы даярдап беришет. Алар биздин мугалимдер, окутуучулар бир жерге келип, анан бул жерде ошол адистерди окутушат да. Ал Кытайда атайын ушул темир жол багытындагы окуу жай бекен же сиздер сыяктуу эле ошол технологиялык билимдерди берген жол адистерин даярдаган университетпи? Жок, ал жерде колледж деп аталат экен. Колледж бирок жогорку билим берилет экен, бирок ал жерде атайын темир жол адистерин гана даярдоочу окуу жай менен биз келишим түздүк.
мына ошол окуу жай бизге келип ошол адистерди биргеликте даярдай турган болдук да. Демек темир жол багыты сиздердин окуу жай үчүн жаңы багыт деп деле айтсак болот. Жаңы багыт деп айтсак болот. Сөзүбүздүн башында айтпадыкпы, ушул билим берүү багытында Кытай менен болгон мамиле, биз буга чейинки берүүбүздө дагы ушул жөнүндө сөз болду эле. Көп мындай билим берүү багытындагы көп мүмкүнчүлүктөрдү ошол Кытай менен бир колдоно албай жатабыз дегенчи. Негизи эле ушул Кытай мамлекети менен азыр эми темир жолдон сырткары кандай долбоорлорду ишке ашырып атасыздар? Мына Кытайга барып келдик деп атасыз, алар келип атыптыр. Кайсы багытта буга чейинки ишке ашкан долбоорлор? Буга чейин дагы бир долбоорубуз болчу. Бул мына биздин Ош областындагы Ноокат районунун Кулатов айыл өкмөтүндө минералдык жер семиктиктерди даярдоо боюнча, өндүрүү боюнча атайын завод ачылды. Бул Кытай эл республикасынан келип ошол жердин адистери, ошол жерден фирмалар ачып атат. Ал жерге дагы биздин тиешебиз бул химия жана химиялык технологиялар боюнча адистерди даярдоо. Бул эсептелинет. Биз себеби дегенде Ош технологиялык университетинде бир нече жылдан бери биз ошондой химия жана химиялык технологиялар боюнча адистерди даярдайбыз, химиктерди даярдайбыз. Ал жерге, ал заводко сөзсүз түрдө химиктер керек. Азыркы учурда ошол заводдун бүтүп ишке кирди, бирок адистери, химик технолог адистери баары Кытайдан келди да. Мына ошол Кытайдан келген адистерди бир нече жылдын ичинде биздин университет аркылуу даярдаган адистер менен, кыргыз адистер менен алмаштыра турган болуп атабыз да. Ал Кытай ишканасы турбайбы? Ал Кытай менен кыргыз биргелешкен ишканасы, ошону заводдон адистерин эми биз алмаштырганга турабыз. Андан сырткары мына кече эле жакында Урумчи шаарында Кытайдагы Бинтуан деген университети менен барып ошол жерден кол коюшуп келдик. Алар бизге энергетика багыты боюнча 2,5 миллион сомдук бекерге бизге окуу жабдыктарын берип, азыркы учурда ошол окуу жабдыктарын орноттук. Окуу каналарыбызга эми келип февралдын жарымынан, мүмкүн эгерде убактысы болбой калса, анда февралдын аягында келип ачылышын өткөрөбүз дагы. Биздин студенттер ошондон кеңири колдоно баштайт. Ал окуу куралы катары? Ал окуу куралы катары бизге ошондой 2,5 миллион сомдук белек берди. Бүгүн дагы ушул мамлекет башчынын сапары алкагында ушул күн шамал энергиясын станцияларды куруу боюнча Кытай макулдук берген экен. Айрым компаниялары бул эми буга чейинки мамлекет башчыларынын сүйлөшүлгөн келишимдеринин негизинде болуп атат. Негизи эле бул багытта ошол сиздер азыр жаңы ошол технологияларды колдонууда мындай мезгил агымынан калган жоксуздарбы? Эми Кытай бул багытта негизи алдыга ат салдырбайт. Кандай салыштырып ошол эле окуу куралдарын алып келүүдө көрүп атасыздар да? Бул дагы жакшы суроо. Мына 2023 жылы күн кайрадан куралуучу энергиянын түрлөрү боюнча бир топ иштер алып барылган. Биз ошол 2023 жылы Чакан ГЭС, микроГЭС куруп, өзүбүздүн университетибиздин жанында жайгашкан Уам деген дарыя бар. Мына ошол жерге Чакан ГЭС орнотконбуз. Ал жерден биз 4,5 киловатт электр энергиясын алабыз. Ал бир эле учурда ошол электр энергияны өзүбүздүн компьютерлерди иштетүү үчүн анан окуу процессинде дагы колдонобуз. Себеби дегенде бизде электроэнергетика боюнча багыт бар. Ошол жерде бир нече энергетика адистиктер бар да. Анан ошол эле учурда ошо микроГЭС менен биргеликте эле өзүбүздүн күчүбүз менен күн панелин орноштурганбыз. Ал 4 киловатттык күн панели. Аны дагы ошол окуу полигонуна коюп, анан чыккан энергияны да уже өзүбүздүн эмеге колдонуп атабыз. Эми азыр ушул учурларда биз шаар менен биргеликте иштеп, шаардын жарыктыгын бүт күн панелдерге өткөрүү боюнча бир проектти түздүк. Биздин ал студенттерибиздин, анан окутуучуларыбыздын демилгеси менен, ошолордун күчү менен, ошол эгерде проектибиз өтүп кала турган болсо, Ош шаарынын ичинде бүт жарыктыктын баарын күн панелдерине өткөрөбүз. Ал биздин шаарыбызга бир топ экономикалык жактан пайда келтирет. Эми мындан ары дагы пландарыңыздар кандай болуп атат? Мына өзүңүз Кытайга барып келдим деп атасыз. Эмнелерди көрүп келдиңиз? Ал жерден кандай мүмкүнчүлүктөрдү колдонсок болот экен ушул биздин билим берүүдө? Кытайда асман менен жердей да албетте салыштыра албайбыз. Албетте аябай алар Кытай эл республикасы аябай алдыга жылып кеткен, заманбап технологияларды колдонуу боюнча экономикасы өскөндөн кийин акча болсо көп нерселерди кылса экен да. Ошондуктан бизге аябай жакканы бул окуу жайлардагы окуу куралдары, материалдык техникалык базалары
өтө заманбап, өтө жакшы. Мына ошолордун баардыгын биз аракет кылып, ошолордон алып келгенге инвестор катары алып келип, анан жөн эле алып келип өзүбүздө колдон өрбөстөн ошолордун Кытай элинде бизде Кыргызстанга келип технологиялык, техникалык адистиктерди окуйбуз деген студенттерди дагы өзүбүзгө тартып атабыз. Анан азыр ушул убакта бир 10-15 бизге Кытай эл республикасынан келип студенттер окуп атат. Бул негизинен быйылкы келип окугандар, булар магистратура, аспирантура, PhD докторантурага келишти. Кийинки жылдардан, жаңы окуу жылынан буюрса биз бакалавриатка студенттерди алабыз. Аларды бирок бир жыл жана кыргыз тилин, орус тилин, англис тили курстарына окутуп, ошол өзүнүн бир деңгээлин тапшырып, ошого жетишкенден кийин анан окууга тапшырганга мүмкүнчүлүк беребиз да. Орус тилинде окутасыздар? Орус тилинде дагы, кыргыз тилинде дагы окутканга азыр биз жолдорун издеп ошолорду. Демек кызыктар экен да, ал жактан дагы студенттер бизден билим алууга. Сөзсүз, себеби дегенде Ош технологиялык университети бул жаңы университет эмес, бул 60 жылдык тарыхы бар университет. Бизде аябай мыкты окумуштуулар иштейт, дүйнөгө белгилүү, Кыргызстанда ичиндеги аябай мыкты окумуштууларыбыз бар. Анан негизинен университетибизде атмосферасы, чөйрөсү аябай сонун, ынтымак, бирдиктүү университет болгондуктан ошогон ийгиликтерге жетишип атабыз. Эми технологиясы өтө алдыга кеткен мамлекеттин жарандары үчүн бизде билим алууда эмне кызыктырат экен? Биз ошолорду кызыктыруу үчүн материалдык техникалык базаларыбызды күчөтүп атабыз, заманбап. Мурдагыдай эмелерден арылып, эски материалдык техникалык базадан жаңыларды алып кетип атабыз. Азыр мына курулуш тармагы боюнча бир нече жаңы материалдарды, жаңы жабдыктарды алып келдик, окуу куралдарын алып келдик. Ошолор менен дагы биздин эмеге тартканга аракет кылып атабыз да. Анан эми дагы бир негизги көрсөткүч бул контракттык төлөмдөр. Кытайга караганда инвестиция билим берүүдөгү. Бизде арзаныраак болгондуктан алардын да кызыгуусу чоңураак болот. Эми албетте тил үйрөнгүчөктүү алар келип билим алууда кичине кыйынчылыктар жаралса керек, бирок бул жагын кандай пландап атасыздар аларга? Азыркы учурда биринчи учурда бизде негизинен 2014 жылдан бери Конфуций деген тил борборубуз бар, Кытай тил борбору. Бул университетте, университетибизде, Ош технологиялык университетинде, ошол жерде азыр биздин студенттерибиз өз каалоосу менен окуган студенттерибиз бар. Ошол жерде Кытай тилин үйрөнүп аткан студенттер, анан окутуучуларыбыз бар. Биринчи учурда мына ошолордун жардамы менен биз перевод кылып болсо дагы сабак өткөнгө аракет кылып, ошону өздөштүрүп, анан соң уже эмелерди даярдоо курстарын ачып, анан дагы бир биздин алар менен келишимибизде жазылган Кытай эл республикасына ошо келаткан студенттерибиз ал жакта Кытайдын өзүндө бир жыл орус тил курсун окуп аткан учурунда, аякта мектепте окуп аткан учурда бир жыл киргизип, анан ушу деңгээлине чейин тапшырып, өткөндөр гана бизге келип, анан окууга тапшырганга мүмкүнчүлүк алат да. Ошондо бул жака келген кытайларыбыз бир жыл убактын текке кетирбейт, аяктан орус тили менен даяр болуп келип эле бул жерден окууга кирип, биринчи курстан баштап окуп кете берет. Сиздердин адистер ал жака барып, ошол эми бул жаңы башталып атат деп атпайсызбы? Ошол Кытай жарандары бул жака келип окуганга эми мындан ары дагы уланат да. Анан мүмкүн алар үчүн кытайча билим бере турган адистерди даярдоо же ошону пландап атасыздар? Ал дагы пландаштырылган. Себеби бизде жанагы дагы бир жолу кайталап кетсем, бул Конфуций институту бар. Конфуций институту Ош мамлекеттик университетинде биринчилерден болуп ачылган. Ал жерде азыр аябай сонун бир лингвистика, Кытай тилин, Кытай таануу деген эки адистик менен даярдашат. Ал жерде деле алардан деле жардам сурасак болот. Себеби ал жерде окутуучулардын саны арбын. Ал жерде бир 15-тен 20-га чейин Кытайдан мугалимдер келип сабак беришет да. Мына ошолордун жардамы менен аларды дагы привлекать этип, алар менен кошо сабактарды өткөрсөк болот да. Конфуций институту бул бир гана тил үйрөтөбү же башка адистиктерди дагы окутабы? Ал жерде Конфуций өзү Кытай маданиятын үйрөтүүчү борбор болуп эсептелинет, негизинен ошол эле да. Ош мамлекеттик университетинде башында ачылгандыктан ал жерде азыр Кытай таануу, анан Кытай лингвистика тилин үйрөткөн ошондой адистиктерди даярдап чыгат да, эки адистик боюнча. Келечекте сиздер ушул Кытай тилин башка адистиктерди дагы окутууну ишке ашырсаңыздар болот экен да, мүмкүнчүлүгүңүз бар экен да. Ооба, биз азыр ал бир эле технология багытында. Бир эле мындай узкий адистик эмес, биз кеңири пайдаланып, баардык адистиктерибизге ошо Кытай тилинде сабак бергенге
мүмкүнчүлүк түзгөнгө азыр аракет кылып атабыз, ошонун үстүнөн иштеп атабыз да. Азырынча сиздердин университеттен барып Кытайда тажрыйба билим алып келгендер барбы, окутуучулар тарабынан? Ошол жана мен кайталап кетейин да, баягы Бинтуан деген Урумчидеги университет менен келишим түзүлдү. Бизден азыр уже даярдалды эмелерибиз, окутуучуларыбыз. Ар бир адистиктен 3-4 адис багыт боюнча 15тен окутуучубуз барып, ошол Бинтуан университетинде бекер окуп келишет. Канча убакыт? 1 ай убакыт. 1 ай. Жетиштүү болот бекен же кайталап баруу? Жок, кайра дагы бар окуйт. Биринчи учурда 1 ай бар окуйт, андан кийин дагы этаптар менен окуйт. 2 айдан, 3 айдан ушундай барып окуп, тил үйрөнүп, негизинен тил, анан технологияны үйрөнүү боюнча окуп келишет да. Эми азыркы убакыттан пайдаланып, жогоруда сиз айтып калдыңыз, окуу жайдын 60 жылдан ашык тарыхы бар окуу жай экен. Кайсы багыттарда иш алып барат? Азыркы заман талабына жараша билим берүүдө ошол эле мезгил агымынан калбай канчалык деңгээлде билим бере алып жатасыздар? Ош технологиялык университети 1963 жылы жарык көргөн десек болот. Ошол жерден бери 60 жылдан көп убакыт өттү. Бул жерде негизинен энергетика, транспорт багытында, технологиялар багытында, экономика багыты бар. Эми бир эле бир техника, технология эмес, экономика багыты дагы биздин мурдатан бери эле калыптанып калган багыттардын бири болот эсептелинет. Ошондой эле түштүк регионундагы архитектура, курулуш багыттары боюнча бул жападан жалгыз түштүк районунда окуу, мамлекеттик окуу жайы болуп эсептелинет. Ал боюнча дагы эми азыр билесиздер, өзүңүздөр ошо Кыргызстан боюнча курулуш иштери аябай актуалдуу болуп атат. Ошол учурда азыр бизге ошол курулуш тарабына дагы аябай жакшы көңүл буруп атабыз. Мына ушул тараптан дагы мен жана айтпай кеттим, курулуш багытында дагы бир нече Кытай өнөктөштөрү менен бирге азыр иштеп атабыз. Алар бизге келип окуп, биздин студенттер аяка барганга азыр мүмкүнчүлүк түзүп бердик да, ошо меморандумдарга кол коюп. Негизинен ошол биздин университет технология, анан техника багытындагы университет болуп эсептелинет. Анан эми замандын азыркы университеттердин артында калбастан, алдыга эле чыгып кетпесин, ошолор менен биргеликте замандын талабына ылайык биз дагы иштеп атабыз. Мына Scopus жана Web of Science деген системасында илимий иштер боюнча айтып кетсек, ошол системадагы журналдарда биздин окумуштуулардын макалалары, монографиялары чыгып, ал дагы биздин университетибиздин деңгээлин дүйнө жүзүнө таркатуу, дүйнө жүзүнө таанытуу боюнча мына ушундай жакшы иштер алып барылат. Азыр биздин деңгээлибиз жакшы эле деңгээлде деп айтсам болот. QS рейтингдин үстүнөн азыр иштеп атабыз. 1000дикке киргенге аракет кылып, ошонун үстүнөн иштеп атабыз. Бунун баардыгы 1-2 адамдын колунан эмес, бул жалпы жамааттын иши болуп эсептелинет. Ошолордун ынтымагы, ошолордун биримдиги менен буюрса биз ошо жакынкы араларда 1-2 жылдын ичинде өзүбүздү дүйнө жүзүнө таанытканга даяр турабыз, ошого аракеттенип атабыз. Суроо талап кандай? Абитуриенттердин сиздерге тапшыруусу, анткени өзүңүз билесиз, акыркы жылдарда ушул облустардагы жогорку окуу жайларында эми азыр жаштардын баардыгы эле ушул борборго качып атышпайбы окуу үчүнчү? Мүмкүнчүлүк көп себеп дегенде. Жок. Өзүбүздүн Кыргызстандын студенттери эми кээ бирки адистиктерибизде, мисалы үчүн Бишкекке же Борборго же башка региондорго барып окугандан көрө Ошко шаарга келгенде кызыккандар аябай көп. Биздин мындай кабыл алуубуз жаман эмес, жакшы. Акыркы 3-4 жылдын ичинде Өзбекстандын студенттери көп келчү. Азыр алардын агымы токтоп калды. Ошондуктан Кыргызстандын студенттерин кабыл алганга бизде өзүнүн контингенти бар, техникалык багыттагы окуйм дегендер. Андан сырткары кесипке багыттоо иштерин аябай кызуу алып барабыз. Ошонун негизинде студенттерди кабыл алуубуз бир топ жакшы, жаман дегенге болбойт. Бирок ошондой болсо дагы университетте каражат болбосо университеттин өнүгүүсү бир аз солгундап кетет. Ошол себептен азыр мына Кытайдын студенттерин кабыл алганга аракет кылып атабыз. Эми азыр технология мүнөт санап өнүгүп жаткан учур, ошого талаптарга канчалык деңгээлде баягы окуу системасы жооп бере алат сиздердин? Толугу менен жооп берет деп айтсам болот. Бизде эл аралык долбоорлорубуз бар. Ошо эл аралык долбоорлордун негизинде технология багыты боюнча, пищевое производство деп коет, тамак аш технологиясы боюнча бир топ эмелер келет, жабдыктар келген. Мына ошол жабдыктардын 60 миллиондун тегерегинде азыр бизге жабдыктар келген. Ошону лабораторияга катары коюп, аны менен дагы биз студенттерди тартканга аракет кылып атабыз. Студенттерди, окумуштууларды, аспиранттарды
тартып ошол жерде иштеткенге аракет кылып атабыз. Жылына канча бүтүрүүчү чыгат сиздердин окуу жайдан? Канчасы баягы эми сиздерге азыр заман талап кылган адистиктерди даярдайт экенсиздер да, канчасы баягы жумуш менен камсыз болот дегендей? Бизде азыр бакалавр багыты, анан колледж бар. Колледжден жылына 1000-1200 тегерегинде чыгат. Бакалавриаттан деле ошондой деңгээлинде студентти чыгарабыз. Ошондой эле студенттерди жылда кабыл алабыз. 3000-ден 3500 тегерегинде студенттерди кабыл алабыз. Ошондой студенттерди кайра чыгарабыз да. Жакшы. Жамболот ага, бизге бөлүнгөн убакыт соңуна келип калды. Дагы бир ирет кош келипсиз Бишкекке, студиябызга келип маек куруп бергендигиңиз үчүн терең ыраазычылык билдиребиз. Мындан аркы ишиңиздерге ийгилик каалайбыз. Чоң рахмат. Сиздерге дагы ийгилик. Алатоо Лайфтын бул чыгарылышында билим берүү багытындагы Кыргыз-Кытай алакалары, анын ичинде Ош технологиялык университетинен Кытай мамлекети менен болгон карым-катышы жөнүндө маалымат бердик. Суроолорубузга аталган окуу жайдын ректору Жамболот Турсунбаев жооп берди.